Биздин мамлекетибизде кече министр энергетикадагы айтты. Мамлекетибизде жанагыдай веерный отключение деген болбойт. Болбойт. Эч жерде атайылап свет өчпөйт. Атайлап свет эч ким өчүрбөйт. Себеби свет Кудайга шүгүр жетишет. Бирок ошондой болсо дагы, ошону экономдойлу, үнөмдөйлү, ошону мындай бир баягыдай кылып чачып төгүп жок кылбайлы деген максатта баарыбыз кайрылып атабыз. Урматтуу президентибиз айтып атат, мына министрлер айтып атат, мына мен дагы кайрылып айтып атамын, баарыбыз айтып атабыз. Үнөмдөп пайдаланайлы депчи. Кудай буйрса, быйыл туура суубуз аз, энергетика өндүрүү азайды. Бирок ошондой болсо дагы элди биз камсыз кылып, Кудай буйрса жакшынакай болуп чыгып кетебиз. Мындан эч кыжаат болбош керек. Анан жанагы не деп коет, элдин арасына бүлүк салган бузукуларга табылбай эле калды. Аларга табылбай эле калды. Бир жерде бир свет өчсө деле, ой мына свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз. Ой тиякта свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз деп бир саат, 2 саат бая ремонтко же башкага өчүп калган светтерди дагы тартып видеолорго, интернетке чыгарып атасыңар. Андай эмес. Дагы бир жолу айтып коеюн. Атайылап жанагы атайы верный отключение деп коет. Жанагы убакты менен 2 саат, 3 саат, 4 саат өчө турган свет өчпөйт бир да жерде. Энергетиктерге дагы ушуну мен мындай эскертип айтып коеюн. Эч жерде свет өчүрбөгүлөгүн. Кабыл алынган режимдин негизинде гана иштегиле.